Саламатсыздарбы, урматтуу Каракулча ТВ YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн 3 май Сарыбулак айыл өкмөтүнө караштуу Тегерек Саз айылына жаңы ФАПтын курулушу башталып, капсула салынды. Иш-чарага Сарыбулак айыл өкмөтүнүн башчысы Жамшитбек Бакиров, Мамытбек Жунусов атындагы Каракулча райондук жалпы дарыгердик практика борборунун жетекчиси Толоров Жыргалбек Жолдубаевич, Каракулча райондук мамлекеттик администрациясынын аппарат жетекчиси Байымбетов Бакай, Чалма айыл өкмөтүнүн башчысы Оморов Салкар жана жергиликтүү тургундар катышты. Бул долбоор райондук оорукананын жетекчиси Толоров Жыргалбек Жолдубаевичтин демилгеси жана айыл тургуну Эркебаев Шүкүрбектин колдоосу менен ишке ашырылып, имараттын курулушун Кувейт мамлекетинин Аселямхан фонду каржылоодо. Быйылкы жылы Сарыбулак айыл өкмөтүнүн 6 долбоору Каракулча райондук өнүктүрүү фондуна жөнөтүлүп, анын ичинен 4 долбоор порталга жүктөлүп, бүгүнкү күндө 1 долбоор ишке ашырылууда. Алгачкы долбоор ишке ашырылып, азыркы тапта элди таза суу менен камсыз кылып келет. Мындан тышкары, Сарыбулак айыл өкмөтүнүн 1,5 миллион сомдук, 387 миң сомдук таза суу проектилери, 1,5 миллион сомдук ички жолдорго шагыл төгүү жана башка бир канча долбоору быйылкы жылы ишке ашырылмакчы. Мына туугандар, биздин азыркы турган жерибиз Сарыбулак айылынын Тегерек Саз айылы, Сарыбулак айыл өкмөтүнүн. Мына ушул айылга жаңыдан ФАПтын курулушун бүгүн баштап атабыз. Мына капсула салып бүгүн ачылыш болуп атат. Иштин башын. Жалпы суммасы 3 миллиондун тегерегиндеги курулуш. Бул мына азыр көрдүңүздөр, алдыбызда турат таза суу боюнча биз 6 долбоор жардык эле быйыл. Райондук өнүгүү фондуна 6 долбоор өтүп, 4 долбоорубуз бүгүн порталга берилип, 4-төн тең утуп алгандар келип, ишти баштап, мына алгачкы проект долбоордун суусу уже элге келди. Муну бүтүп эле Кызылбулак айылында дагы ушундай 2,5 километрлик таза суу тартылат. Ал дагы 1,5 миллион сомдук. Андан кийин мына ушул айылдын кошумча бир айыл бар, бул тоонун ар жагында. Ал айылда 387 миң сомдук таза суу долбоор өткөн. Ал дагы тендерден утуп алып, ал дагы баштоондарында турат. Андан сырткары бүгүнкү күндө ылдыйкы айылдарыбызда Тегерек Саз айылында 1,5 миллион сомдук ички жолго шагыл төгүү долбоор өткөн. Ал дагы тендерден утуп алып, бул дагы мына 9-майда баштайт деп турат. Андан сырткары дагы Акколот айылыбыз, Акколот деген айылыбыз бар, Гложун деген айыл. Ал жерде 400 метр ички жолго шагыл төгүлөт. Сарыгүнгөй деген айылыбыз бар. Ал жерде 1 миллион сомдук ички элдер эгин сугаруучу арык бар. Ага 600 метрден лоток коюлуп, ал дагы капиталдык ремонттон өткөрүлөт. Мына майдын аягында бала бакчалар жабылгандан кийин, мектеп бала бакчалар каникулга кеткенден кийин, Тогузбулак айылында Калбаев атындагы бала бакча бар. Ал биздин стимулирующий грантка проект жазылып, ал дагы 2 миллион 185 миң сомдук. Ал проектти өтүп, тендерге бердик. Кудай кааласа, ал дагы мына 25-майдан кийин башталат. Жылда ушундай элдин коштоосу менен эл жардам берип, мындай долбоорлорду өткөрүп атабыз. Кудай кааласа, быйыл 7 долбоор бүтөт. Эмдиги жылга дагы көп чоң бир долбоорлор бар, пландап аткан. Негизинен эл көпчүлүк жардам берип, өдүк салымын өз убагында төлөп, анан ушул долбоорлор ишке ашып атат. Саламатсыздарбы, урматтуу эл журт. Мына бүгүн Сарыбулак айыл өкмөтүнүн Тегерек Саз участкасына араптардын фонд аркылуу ФАП курулганы жатат. Бул ФАПтын негизги өзөгү мындан 1 жыл мурун районубуздун главврачы Толоров Жыргалдын демилгеси менен каттар ташталган болчу. Анан ошонун артынан Араптын фондунун директорлори менен кеңешип, анан ушул жерге куруп берүү боюнча бюджет бөлүп бергенде. Мына бүгүн курулуп жатат, Кудай буйрса. Анын бюджети примерно миллиондун тегерегинде да. Миллиондун тегерегинде. Эми азыр так боло элек, анча-мынчалар кошулуп, алынча болуп атат. Миллиондун тегерегинде. Анан бул араптар жакшы экен. Ичин
толук камсыздап берет. Компьютеринен баштап жанагы тиш догдур тиш аппараттарын кошо алып берет турган болду. Негизинен ушул кыскача маалымат сиздерге. Акжолтой болсун, элге кылымдар бой кызмат кылсын. Gelbersin uğur. Gelgenine Kudayım şifasını verip işlegenler jardan versin. Hurmatlı tuğanlar, buna bizim bugün Tegerekse dayılığında ettik. Çoğun bir jakşı iş başladı durat. Şuğa göğül oturaslar varınızlar buna atayın Bişkek'ten gelip şükürünüz yer içinde buna antip FAP salıp bergeni hareket kılgan eken buna başlalıp durat. Şunun başlalı azami atılıp dep jarelem. Buna antip azı kapıldaсын saldık. Şuldерге katışkanların bardığın ayız başı barıng'a titmelep kapılarını saldık. Kuda kalasa bir mezgilde şu kişiler kaçkan eken degen tarıkta çıkarttı. Aşağı sözü şükür görsek rayondun aparat yetekçisi gelip oturat. Bizim rayonda Qoru kanalının başçısı ödüydü dedesimiz. Şükürdü barıng'a tanıydı. Ayın aksakalları. Арбаңыздар, урматтуу туугандарым, жердештерим. Мына былтыртан бери биздин кичинекей тоонун арасындагы айлыбызга жакшы нерселер болуп атат, сүйүнүчтүү. Былтыр ровно 1 жыл мурун мектебибиз фундаменти түптөлүп, аябай сүйүндүк эле. Мына Кудай буйрса, мына активдүү иштеп атышат, уже 1-этажы бүтүп, жакшы болуп сүйүнүп турабыз. Андан сырткары, мына быйылкы жылы дагы бир кичинекей жергебизге социалдык объекти курулуп атат. Бул медициналык борбор. Бул Кудай буйрса бүтүп калса элге кызмат кылат да. Мунун түпкү эмеси тарыхы былтыр ровно 1 жыл мурун биздин райондун главврачы Толоруп Жыргалбек ушул кат жазып Бишкекке барган экен. Бизге ушундай ФАП керек, тага жардам бериңиз депчи эми. Анан кийин экөөбүз эмете алып 5 ФАП эме кылып алыптыр, жазып барыптыр. Анан кийин экөөбүз машинага отуруп алып, ушу арабский фонддорду бүт кыдырып, бардыгын таштап, анан Кудай буйрса мына быйыл ошо бирөөсү келип, мына куруп берип атат. Ошол ара элине дагы ыраазычылык, мына бизди сүйүнтүп аткан үчүнчү. Андан сырткары келипсек, бул жерде жерибиз да даяр. Бул жердин ээси түпкүсү мурунку биздин айыл өкмөтүбүз, мындан 2 айыл өкмөт болот. Курстан Борошевичтин жери болгон. Ал да келип туруп мына эл үчүн деп ал да жерин берип отурат. Ага да ыраазычылык. Андан кийин келип мына биздин өкмөтүбүз булар да чуркап келип ушундай биздин жергебизге ушундай кылып аткан экенсиң, биз да колубуздан келген жардамды берели деп чуркап келип бардыгын кылып берип атат, светтерибизди оңдоп берип атат. Буга да өкмөтүбүзгө да ыраазычылык. Андан кийин районубуздун акими Дамир Садырбекович колу бошобой калганына байланыштуу замын жөнөттү эле, замы да бүгүн областта болуп калды. Анан ал дагы кечирим сурап, элден кечирим сурап, анан өкмөттүк аппаратын жөнөтүптүр. Лакайга дагы терең ыраазычылыкта келип эл менен жолугуп, ушу биздин сүйүнүчтү теңмелеп отурасыңар. Эми эмне дейбиз? Бул ФАП элге кызмат кылсын, элибиздин ден соолугуна кызмат кылсын, имаратыбыз бышык болсун, Акжолтой болсун. Ооругандар мына Сагынбай ака айткандай, келип эле сакайып кете турган Акжолтой болсун, кут болсун, бардыгыңыздарды ушундай жаңы имарат менен куттуктайм. Аман болуңуздар. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар.
мына бүгін сіздердің батаңыздары менен, сіздердің колдооңуздар менен мына бүгін ФАПтың фундаментине капсул салып отырабыз. Ошо өзүңүздөрдүн мындай элден эр чыгат деп атпайбы? Элден эр сая турган жигит чыгат. Ошолордун ичинде жигиттериңиздер бар экен. Ошо Эрмекбаев, Эркебаев, Шүкүрбай агабыздай, Жыргалбек досумуздай, ошо сиздердин колдооңуздар менен, сиздердин издөөңүздөр менен ушул Кувейт мамлекетинин Ассалам кайрымдуулук фонду тарабынан ушул неме салынып жатат. Ошо ак жолтой болсун. Эртараак бүтүп ушул жерге кызмат кыла турган болсун. Эң негизги ынтымакта болойлу, аман болойлу. Ушул ФАП бизге кызмат кылган жакшы социалдык объектилерден болсун. Саламатсыздарбы, агайын туугандар. Мына убакыт бат эле өтөт экен. Мен келгениме деле 1 жылдан 1 жыл 2 ай болуп калды. Мен келгенден баштап эле министрлигибизге баардык жерге кат жазып атканбыз. Бизге тоолуу район, биздики ушундай четте калган район, элдин жердин шарты катаал, эл кыйналып келет деп дайыма жазып жүргөнбүз. Мына жазганыбыздын результаты Бишкекке барып, өзүбүздүн агаларыбыз Эркебаев, Шүкүрбек, Байымбетов, Жакып агаларыбызга полный жазып кат түрүндө кайрылганбыз. Ушу бизге ФАПтар керек депчи. Ошондон биринчи үзүрүн көрүп, мына мөмөсү мына башталды. Мына бүгүн биринчи ФАПты баштадык. Кудай буйрса, башка ФАПтарга да биз мына Кеңеш айыл өкмөтүнө, Караташта айыл өкмөтүндөгү ФАПтарга, Аккая ГЭС, Шаркыратмага, Лайтал айыл өкмөтүнүн Шаркыратмага ФАПтарга таташтаганбыз. Кудай буйрса, алар да жакынкы күндөрдө башталып калат деген ниеттебиз. Министрлигибизге кат таштап, жанагы угуп атсаңыздар керек, биздин Каракулжа районуна 300 орундуу оорукананы деп, бул өкмөттүн быйылкы карала турган бюджетине титульный листке кирди деп атат. Эми Кудай буйруп калса, алда кирип калса, биздин элибизге жакшы болот. Бул ФАП боюнча айта кетсем, мен бул ФАП аябай эле туура чечим. Кыштын күнү бул Тегерексаз айылында, мына Конокбай Талы айылдарында ооруган адам эмес, жөнөкөй адам кыштын күнү ГЭС 9га барыш өтө эле кыйын. Ооруганда өзүңүздөр билесиздер, үйдөн чыккың келбей калат, суукту сүйбөй калат организм. Ошол сыңары бул сиздерге ортого болду, аябай эле туура чечим. Ушул ФАПыбыз төлкө жакшылыктарга гана кызмат кылсын. Дайыма элдин ден соолугуна кам көрүп, оорудан алдын алуу болсун. Сиздердин айылда элдер дайыма ден соолукта, ынтымакчылыкта болсун, токчулук болсун. Кыргыз жергебизде оору сыркоодон былтыркындай жанагы ковид оорусунан алыс бололу. Дайыма жакшылыктарда гана ушундай ачылыштарда, жетишкендиктерде гана жолугушуп жүрө берели. Бар болуңуздар. Бул дагы Чалма айыл өкмөтүнүн өкмөтү. Бизге конокко келди. Жакшы тосуп алыңыздар. Мен кыскача эле сүйлөп коеюн, калат элек айтам да. Мына биздин аппарат жетекчибиз Бакай Султанбекович айткандай, элден эр чыгат деген ушулдан. Мисалы, мына Шүкүрбек агабыз ушул сиздердин гана көйгөйүңүздөрдү эмес, ушул Каракулжанын, Кыргызстандын көйгөйүн чечип атат да. Азыр мындай элге ушундай жакшы жардамдарды берип атат. Биз дагы ошонун негизинде азыр эми Шүкүр агабызга жолукканы келдик. Бизге дагы бир мектеп ушундай салынганы башталды, уже салынып башталды, жардам берип атат. Анан эми ушул фабыңыздар ушул ак жолтой болсун. Бул жагы айткандай кышында эле эмес, ушу жайында деле ооруган адам үйдөн чыга албайт да. Эч жака алыс жака бара албайт дегендей. Ушул аябай жакшы идея болуптур. Эми бизде дагы бар ушундай жерлер, курулуп калсын бизге дагы. Анан ак жолтой болсун, эч ким оорубасын, бирок эми даяр болгон жакшы. Ушу айылыңыздарда тынчтык болсун, ушундай соц объектилер көбөйө берсин. Анан кошумчалай кетчүт, азыр немеде кечиресиз дагы. Азыр биздикилер көрүп калдыңыздар, көп эле баардыгы эле сынчы. Бир нерсе айтсаң, анан мен ушу Шүкүрбек Эркебаев агабызга мен аябай ыраазычылык билдирем. Бул кишиге оролуп мен 2 күн жанында акыры экөөбүз кыдырып фондтордон жадат бүттүк окшойт. Каттын мен аябай жазып алгам, андай ар бир фондко бирден таштап чыктык да. Издеп, анан обедтен кийин келсе, обедтен кийин барабыз, кеч келсе кеч барабыз. Чакырып алып, кандай жардамдар болот биздин районго депчи. Анан сизге дагы жанагы сөз келгенде бир болуп кеттик, ыраазычылык билдиребиз. Дагы көптөгөн кызмат кылып жүрө бериңиз эл жериңизге. Рахмат. Урматтуу агайындар.
ар бир элге ушундай жакшылыктар келе берсин. Бир эле биздин элде эмес, мамлекетибизде болсун ушундай жакшылыктар. Эми ушул папка өзүнүн салымын кошкон, өзүнүн эмгегин жумшаган, убактысын жумшаган балдарыбызга чоң рахмат. Кудай узун өмүр берсин, ден соолук берсин. Үйлөрүндө токчулук, молчулук, ынтымакчылык болсун. Мамлекетибиз өнүп өссүн. Мындан дагы жакшы иштер аткарыла берсин. Анан пап, бул пап ак жолдой пап болсун. Эч ким ооруп келбесин. Ооруп келгенге Кудайым шифа берип, ушул жерде иштегендер жардам берип, ал сакайып кетсин. Силерге чоң рахмат. Дайыма ушу элдин батасын алып, элдин кызматын кылып, элдин ушундай жүгүн көтөрүп жүрө бергиле. Каерде болбогула, тынч болгула. Дайыма жолуңар шыдыр болсун, жолдошуңар кызыр болсун. Кудайым колдоп, дайыма жакшылыктардын үстүндө болгула. Атайын ак үйдө иштебесе дагы элим, жерим, туугандарым деп Каралжанын бир эле тегерек саат биздин ошол Сарыбулак айыл өкмөтү эмес, Каралжанын баардык айыл өкмөттөрү, баардык аймактары үчүн бир эле айыл эмес, баардык жеринде ушундай өзүнүн колдон келген жардамын берип атат. Аны баарыбыз эле угуп билип атабыз балдар. Эми эң негизи былтыртан берки дагы нерсесин өзү айтты. Мектепти айтты эле бүткөн атат. Мына жолду өз дагы айтат, азыр жол боюнча жолду биздин азыр Каралжанын өзгөнгө барсаң дагы жол түшөткөндөн сөз дугасың. Азыр Алайга барсаң дагы Кара токтун белин ачып, жошолу менен мына Кытай жибек жолу түшөтүлгөн деген сөз болуп атат. Буга эң негизгиси эле ошол жогорку органдар менен бирдикте мына шүгүрдүн эмгеги болуп атат балдар. Эми шүгүр мына эми шүгүрдү биз окутканбыз. Мына эми бардык эмесин билебиз. Мектепте окуганда жакшы окуучу болуп, өзүнүн мектепте эле жакшы жактарын көрсөтүп жүргөн. Мына папты мына кече эле 2 күндөн бери угуп калды, уста келди. Мына бул жерде эми элдин эң негизгиси элдин ден соолугу, элдин өмүрү адамга керек. Мына бул жерге мына папты мына жер пайы коюлду, мына 1-2 айда бүтөт деген мына өкмөтүндө сөзүн угуп атабыз. Эми ушул жердеги пап азыркы силер айткандай жакшы пышык, жер титирөөгө ыңгайлуу пышык пап болсун. Эле балдар эми. Алла баардыгыңарга өмүр берсин. Эч ким оорубасын, ооруса да сакайып кетсин. Эми ал ушул мына эл үчүн иштеген ал балдардын баардыгына Алла өмүр, үй бүлөсүндө тынччылык, аманчылык, ушул эл үчүн кызмат кыла берсин. Рахмат. Азыр жана кечеге келген аппараттар боюнча Шүкүрбек ага мына Бакай Султанбекович да билет. Жаңы аппараттар келип, мурда Каракулжа ар жакка барып операция кылып келсе, азыр эми өткөндө Чоңалайдан келип операция кылдырып кетишти эле. Өттө ала турган келди. Өттө алган жана аксакалдардын сийдик безин аденома деп коет, ошону алгандар. Өзү Ош областында 2 эле жерде бар экен. Бирөө частныйда, бирөө Госто. Гостого бузулуп калып азыр мага жолдо келесем дагы бирөө чалды. Азыр Жалал Абадтан бирөө келип жатып атыптыр. Өткөндө Майлы суудан келип жатып кеткен, Чоңалайдан, өзгөндөн, өзүбүздүн Каракулжалыктар барып жатып атышат. Бул деген жаңы аппараттар эми мурдагыдай кылып ичти кесип, чоң кесип, анан ал 1 айлап жатпайт. Кичине точка менен келет да, буда сийдик канал менен келет дагы 3 күндөн кийин чыгып кетет. Кыйналбайт, эч нерсе шырам болбойт, оору сезим деген жок. Ошондой жакшы аппараттар келип атат эми, Кудай буйрса, мен ойлоймун, мындай жакшы кадрларыбыз, мына Бакай Султанбекович дагы бизге дайыма келгенден бери болгон күч аракетиме жардамды берип атат медицинага. Шүкүрбек Эркебаевтай тагабыз, агаларыбыз мындай жардам берип турса, Кудай буйрса акырында эми өнү көрөбүз эми. Каракулжада. Аракет кыла бериңиз. Биз былтыр 2022-жылы Бишкек шаарына барып, өзүбүздүн Атул Эркебаев Шүкүрбек агабызды кошулуп болгон араб фондоруна кайрылуу жазып
алардын иштеген жерине, алардын турган мекемелерине барып кайрылып жазып жолугуп келгенбиз. Биздин Каракулжа району тоолуу аймак, өзүңүздөргө билгендей шарты катаал, айылдардын аралыктары узак. Ошол себептерден биздин фаптарга жардам берүү үчүн сурануу өтүнүч каттары таштап келгенбиз. Ошонун быйыл мына биринчиси Каракулжа районунун Сары Булак айыл өкмөтүндөгү Тегерек Саз айылына фаптын курулушу бүгүн капсуласын салдык. Мен ойлойм, бул акыркысы эмес, бул биринчиси. Мындан кийин дагы көптөгөн фаптар, Кудай буйрса, жазган каттарыбыздын негизинде ишке ашып калса башталат деген ойдомун. Бул фап элибизге, жарандарыбызга, өзүнүн кыйлага жеңилдиктерди кылат. Ушул эле Тегерек Саз айылы 4 километр, 5 километр аралыкта жайгашкан, ГСОга барып кайрылып жүргөн. Эми мындан кийин бул жакын аралыктарда курулуп ишке берилип калса, мен ойлойм, элге аябай эле жеңил болот кайрылган жарандарыбызга. Ошондой эле биз өзүбүздүн саламат сактоо министрлигине кайрылуу каттар менен кайрылганбыз. Районубузда Кудай буйрса жакшы оорукана, 300 орундуу оорукана түшөт деген ойдобуз, күтүп жатабыз. Ошондой деген көптөгөн аракеттерди кылып жатабыз. Кудай бул бардыгы элдин жана өзүбүздүн жарандардын жеңил жашоосуна шарт түзөт деп ойлойм.